Абубакир Изибаев атындагы мамлекеттик циркти оңдоо тууралуу буйрукту президент Садыр Жапаров 7-июлда имараттын абалын көрүүгө баргандан кийин чыгарып, имаратты капиталдык оңдоп түзөө долбоору иштелип чыкканын, керектүү акча каражаты бөлүнөрүн айткан. Кире бериштен баштап эшиктер, терезелер, айтор, ушул силер көрүп турган нерсенин баары 100%тик алмашты да. Анткени буга чейин, эгерде буга чейин келип көрсөңүздөр, абал өтө начар болчу, абдан начар болчу. Анан мен ушунчалык биздин ажобузга да ыраазымын, Каныбек Тургунбековичке да ыраазымын. Ушул биздин Кыргыз мамлекеттик циркибизди оңдоп түзөө иштерин көтөрүп, жүргүзүп келаткан ушу биздин куруучуларга дагы ыраазымын. Анткени чынында бул жакта абдан чоң иш чара болду да. Бүткүл биздин жамаат үчүн бул чоң майрам.